Свеча горела. Свеча горела. Свеча горела. Бүгүнкү Балсыроо рубрикабыздын коноктору Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери, эстрада ырчысы Анжелика Бекболиева кызы Айыма менен болду. Конокторубуз берилген суроолорго кандай жооп беришет, чогуу баамдап көрөлү. Атыңды ким койгон? Менин атымды чоң апам койгон. Айыма деп чоң апабыз койгон, кайненем койгон болчу. Чоң атаңдын аты ким? Кочор. Ооба, билет. Анткени чоң атасынын атынан анын фамилиясы башталат. Жети атаңды билесиңби? Ооба, мен үч атамды билем. Биринчи атамдын аты Урмат, экинчи атамдын аты Көчөр, үчүнчү атамдын болсо Бекболуу. Жети атасынын атасы үйрөтүп эле жатчы. Бул чоң ата, мен атам боло, атамдын дагы атасы болот деп эле анан бирок билбейм, азыр эсимдеби жокпу. Көптөн бери айтканым эсимде жок. Кыргыздын кандай улуттук оюндарын билесиң? Кыз кумай билем. Чүкү менен ойногонду, билем. Көк бөрү. Көк бөрүнү билет. Бул кыргыздардын ат үстүндөгү футболу деп атасы тамашалап калат. Кыз кумайды айтканымын түшүндүрүп, жакын деле ошол чүкөлөрдүн топтомун алдык. Ошол болсо канталамай үйдөн ойнойбуз деп. Ошол оюндарды билет. Класс жетекчиңдин аты ким? Борисова Виктория Владимировна. Биринчи класстан баштап окутуп келе жаткан класс жетекчиси Виктория Владимировна. Англис тили сабагынан берген мугалимиңдин аты ким? Аты Бузулейха. Жок, ошо Элиманыкын билем, Айманыкын билбейм. Алмашып турат да. Классыңда канча окуучу окуйт? Мен классымда 23 окуучу окуйт. Классымда 23 болчу. Кайсы партада, канчанчы партада отурасың? Мен 3-чү катарда, 3-чү партасында отурам. Акыркы жолу 2-чү катардын 4-чүсүндө отурган. Анан кызымдын көзү минус 2 болгонуна байланыштуу, азыр 2 катарга астыга жылган болчу да. Жалпы канча сабак окуйсуң? Бардын кошкондо 15 сабак бар. 10 болуш керек. Жакшы көргөн сабагың? Мен эң жакшы көргөн сабагым бул математика жана дене тарбия. Жакшы көргөн сабагы кичинекей кезибизде бардык эле физкультур деп чуркап калабыз, сүйүнүп, анан азыр бул суроого дагы ушундай кылып жооп бериши мүмкүн да кызым. Жакшы көргөн китебиң? Эң жакшы көргөн китебим бул Алиса в стране чудес. Жакшы көргөн китеби, көбүнчө кызым энциклопедияларды аябай жакшы көрөт. Жакшы бир китеп жакында эле окуганбыз, балким ошону да айтышым мүмкүн. Я люблю тебя деген, мен сени сүйөм деген китеп болчу. Канча жашыңыздан баштап элге таанылдыңыз? 8 жашыман баштап чоң сахнага алгачкы кадамдарым болгон. Ошол 8 жашыман баштап КТРК телеканалы менен тааныштым, фестивалдарга катышкам, апам жана мен алтын микрофон деген, мына ушунун баардыгы 1997 жылы болгон. 8 жашында болуш керек. Эң биринчи ырдап чыккан ырыңыз? Марат Албаевдин Каалоо деген ыры болгон. Жөжөлөрүм деген ыр болуш керек. Апаңдын кайсы ырын жакшы көрөсүң? Кызыл гүлүм ай деген абдан жагат. Энеке бай эркелеткен мериминден деп көп ырдайт да, ошол ырды болуш керек деп ойлойм. Апаңдын инстаграм баракчасына канча адам жазылганын билесиңби? Менин апамдын инстаграм баракчасында 770 000 адам жазылган. Билет. Кызыгып турат кызым. Меники 786 000, кызымдыкы 202 000 болуш керек. Апаң кайсы өлкөгө барууну каалайт? Америка болуш керек, бирок билбейм. Мен эми көрө турган, кыялдангандай өлкөлөрүмдүн бири бул Япония калды. Японияны көрө элекмин. Калган баардыгын эле көрсөм керек.
Өзін қайсы үлкөгі баруыны қалайсың? Мен абдан Америкаға барғым келеді. Балдары өз нәрестелері өз біз көрбеген нәрсені, көрбеген үлкені көрсекен деп қиялдана осынан кішінеке кезінен баштап әлі жер қыдырып жүреді мектебіменен ошол әлі. Турция, Стамбул, Италия, Парижге чейін барып келген қиялданған өлкілерін көріп келді ұлыш керек, азырқы қиялдан отқаны бұл Америка. Елі сомды кімнен сүреті бар? Елі сомды білмейм. Білбейді ұлыш керек. Мен әнткені бір жолу сұраған болшымын, сұрасам апашқа деп қоғанда. Ал апазын аты құрман жандатқа болу, деп айтқан болшым, бірақ ал азыр әсінен шығып кетті, жодағы ле барып білмейм. Сен үшін ең көп ақша? 500-200 сабдан тұң болды. 1000 сом. Келешекте кім болғың келеді? Мен келешекте апамдай болғым келеді, ұрчы болғым келеді. Мен қиялымдағы кесіп, мен өзім негізі доктор болғым келді. Анан кейін негідір жыл қызым ұшу медицина тармағында бір кесіптің несі болса, деп қиялданамда. Мен аға чөйін көрөрбіз, бірақ өзі қиялданғаны, азыр өзің ұшу өрчі қатарлы көрөтсе керек, де бұл нәрсек айвай қызы отып тазыр. Мен қайсылырын жақшы көресім? Мен сіздің қызыл күлім ай дегенде жақшы көрем. Мен білбеп тұрым жынында қызыл күлім айды жақсы көрі. Көбінші айым ашыл, Енеке байды көп ұрдачы да. Енеке бай, еркелеткен деп. Көрсе мағалерді тұрыптыр байаларды. Суранабыз апа көп жаша, қартай бағын жылдар өтсі да. Сұлулуғың ачып сақнаны, сіз бересіз чексіз көркаға. Сұлулығың ашып сақнаның, сіз бересіз чексіз көркаға.